Ким менен келсеңер дагы, эң башкысы ушул жерде насип ырыскылаш, жакшы ниеттеш, жакшы санаалаш, анан ак тилдүү инсандардын баары чогулдук да бүгүнчү. Ошон үчүн бүгүнкү 20 жылдык кечеңер, балдарым, кут болсун. Билбейм силерди, мен аябай толкунданып атам. Анан ушул кечени эми ачууга мага сөз берипсиңер. Эми эмне дейбиз, эми официалдуу түрдө, расмий түрдө 20 жылдык кечеңер ачык деп жарыялайлы. Ушу сиз ачтыңыз, эми өзүңүз бата кылып туруп коюңуз ушу дасторконго. Дасторкондон улук нерсе барбы? Ырыскыны берген Аллах, ырыскыны берген Аллах, ырыскыны берген Аллах. Кудай Таалама чексиз шүгүрлөр, чексиз мактоолор болсун. Алла Таалама, пайгамбарыбыз Мухаммед алейхисаламга салам салаваттар болсун. Ушул ушунча дүр дүйнө тамакты, ырыскыны алдыбызга коюп берген Кудайга шүгүр. Ушул дасторконуңар дайыма, балдарым, жакшылыктарга жайылсын, жакшы күндөрдө жакшы санаалаш болуп чогулуп жүргүлө, түбөлүгүңөр түз болсун. Ушул баскан жолуңардын баардыгын Кудай Таалам ачык кылып, дайыма жолуңарды шыдыр кылып, ушу силердин жолуңарды дайыма ачык кылып, колдоп, коштоп жүрсүн. Аллах Таалам жакшы, Кудай деген кургалбайт. Аллах Таалам насип эткен үчүн ушул жерде отурабыз. Ушул тамагыңар, бүгүнкү жей турган тамагыңар таттуу болсун, ниетиңер түз болсун, жакшы ойноп, жакшы күлүп, жакшы санаалаш, жакшы ниеттеш болуп, жакшы сөздөрдү сүйлөп, көңүлүбүздү алып, көңүлдөн артык эмне бар? Ушул көңүлдөрүбүздү бүгүн жакшы көкөлөтүп көтөрүп, Кудайга ыраазычылык менен ушул дасторкондон даамыбыз тийип, жакшылап отуруп кетели. Алла Таалама шүгүрлөр болсун. Ак дасторконубузга бата, анда ак батабыз менен дасторконубузду даамыбыз тие берели. Эми биринчиден, жолугушканыбыз үчүн, таанышканыбыз үчүн ортобуз толсун, 20 жылдык юбилейибиз кут болсун. Ошол күндөр, ушундай күндөр келет деп, ушул күндөрдү чогуу өткөрөбүз деп баарыбыз чогуу элестеттик эле. Ал күндөр да келди. Убакыт деген ушундай зымыран куш экен, бат эле убакыт өтүп, баарыбыз үчтөн, төрттөн баланын атасы болуп, энеси болуп, бир кесиптин ээси болуп, ушундай бир көптөн күткөн күндү кезигишип отурабыз. Эми биринчиден, өтүп кеткен кишилерди да эскерип коелу: аталарыбызды, апаларыбызды, анын ичинде ага эжейлер бар, классташыбыз Перизатты. Алардын жаткан жерлери жайлуу болсун, арбактарына ыраазы болсун. Кудай Таалам бейиштен орун берип, биздин бүт айтып келаткан каалоо тилектерибиздин баары кабыл болсун. Аларга тиешелүү тиричиликте жүргөндөрүбүз баарыбыз аманчылыкта бололу. Апашанын бир коронный сөздөрү бар эле. Биринчиден, бекем ден соолук каалайм. Ден соолук деген бул адамдын биринчи байлыгы. Экинчиден, узун өмүр каалайм. Өмүр.